Сиздер көрүп турган бул Семетей стационардык пункту. Бул жерде өзгөчө кырдаалдар министринин негизги функциялары болуп, ушул жерде жаткан биздин оорулуу жарандарыбызды, ошол эле убакта оорулуу жарандарды айыктырып, карап жаткан биздин мед персоналды баардыгын ар тараптуу камсыздоо, тиешелүү, керектүү баардык шарттарды түзүп берүү менен ар тараптуу камсыздоону бул Өзгөчө кырдаалдар министрлиги уюштуруп жатат. Белгилеп айта турган болсок, бул оорукананы ачканда баардык шарттарын, ошол эле курулуш иштерин, ичинде ремонт, оңдоп түзөө иштерин, ошол эле тиешелүү шарттарды, койка местолор менен камсыз кылуу жана башка керектүү, ал эми жаткан ооруларды тамак аш менен, ошондой эле бул коммуналдык услугаларды көрсөтүү, мусорлорду чыгаруу, дезинфекциялоо иш чаралары, баардык иш чаралар бул Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан өздүк курамдары аткарып жатат.